Тасмада көрген қырсық 2022 жылы 14 мартында Чүй районына қараштуу Иск районында орын алған тағарағы дал ушул жерде. Бирок арадан 6 ай убакыт өтсө да эч кандай тергөө амалдары тыкыр жүрбөй, суроо жараткан жагдайлар арбын. Буга байланыштуу бизге Стоп беспределге жабырлануучу тарап кайрылды. Биз бул окуяны тыкыр иликтеп, чагылдырганга аракет кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Он ехал, значит, в магазин, заворачивал сюда. Lexus, значит, с большой скоростью. И не может уже справа обгонять. Он слева его обгоняет и ударяется вот здесь. После факта ДТП водитель автомашины Lexus препятствовал всячески для видеозаписи, для фиксирования на телефон. Даже отобрал телефон, стер все видеозаписи. Значит, он за собой, конечно же, наверное, чувствовал вину. Бул тууралуу ушу тактан разрешение алыш керек экенин ошондой берет да, мага. Следователь Аскаров вот здесь в заблуждение нас всех вводил. Катуу соккудан ак түстөгөн Мерседес унаасы жолдон чыгып кеткен. Ал эми Lexus болсо 60 метрде сүрүлүп барып токтогон. Кырсык орун алган жерде мектеп, 2 жөө адам өткөлү бар. Мындан тышкары калктуу аймакта уруксат берилген ылдамдык саатына 60 чакырым экени баарыбызга маалым. Здесь одна машина, которая Это с регистратором с регистратором стоял, да? Теперь вот ваш племянник. Он ехал, значит, в магазин, заворачивал сюда. Lexus, значит, с большой скоростью. И не может уже справа обгонять. Он слева его обгоняет и ударяется вот здесь. И Lexus потом отлетает, значит, на 61 метр вот сюда. Наша машина, значит, боком вот сюда и на обочину вот так стала. Стала, да? Да, и вот 61 метр расстояние между ними. Он на повернутом правом колесе, на 90 градусов повернул колесо. Его волоком потащило на 61 метров. И несмотря на это, и у него, может быть, даже еще больше был вес, не волоком потащило, а его колесо, в общем, тащило его, да, вот так. И на 61 метров отъехал. То есть сломанное колесо? Да, сломанным колесом, он на 90 градусов колесо повернулся вот так, и вот так волоком его тащило его. Тащило так, что на 61 метр уехал. Кудайым сактап, кырсыктан жүргүнчүлөр аман калышкан. Мерседес унаасын 2001 жылы туулган Казакстандын жараны Шират Харсанов башкарып келе жаткан. Ал эми Lexus'та болсо 2000 жылкы Чүй районунун тургуну Сыймык Мирланов жананын жакындары болгон. Бирок азыркы күндө ак Мерседестин айдоочусу Шират Харсановго кылмыш иши козголуп сотко өткөн. Стоп беспределге кайрылган Шират Харсановдун жакындары ага кандай негизде кылмыш иши козголгонун түшүнө албай убара. И сейчас последний мы уже все уже думаем, куда уже идти уже. Сейчас они уже теперь дело в суд передали. Теперь 17 августа будет суд у нас. Кырсыкты Чүй райондук ички иштер башкармалыгы 6 ай иликтеген. Бул аралыкта 3 тергөөчү алмашкан. Шектүүнүн жакыны Иск районунун тургуну Раджаб Харсановдун айтымында тергөө амалдарынын жүрүшүндө ар кандай жагдайлар орун алып, кызыкчылыктардын кагылышы болгон. 3 следователя уже поменяли. Первый следователь, он все дело правильно вел, все хорошо сказал, все сделал правильно. Потом видать, что это следователь все правду говорит, его, значит, увольняют, переводят в другую, в городскую. Потом потом заменяй нам другую ставит следователь Аскаров. Это Аскаров вообще пришел, вот здесь в заблуждение нас всех вводил, неправильно ничего нам говорил. И хотели вызвать техинспектора тоже пришел с ними вместе. И техинспектор посмотрел, что здесь наша правда, и техинспектор вроде бы за них было. И ничего не решили, в общем, и они уехали. Мындан тышкары экспертизанын жыйынтыктары ар башка чыккан. Ал эми автоунаалардын техникалык абалын текшергенде баардыгы жарактуу жана кырсык болгондо баардыгы иштеп турган деген жыйынтыктар бар. На место ДТП мы зашли на штрафстоянку. Техинспектор проверил нашу машину, что у нас все поворотники работают. Право работает, лево работает, передний, задний, все полностью работает. Никаких проблем нет в машине. Тормоза проверили, все работает. Потом этого Lexus'а проверили, тоже у него поворотник работает, тормоза, все работает. Раджаб Харсанов анын тууганы Шират Харсанов өз жолу менен келип солго бурлуу белгисин күйгүзүп күтүп турганда Lexus артынан келип сүзгөнүн айтууда. Ал эми экинчи тарап мындай пикир менен макул эмес. Бирок авторегистратордон алынган тасмадан сокку болгон учурда Мерседес унаасынын арткы белгилери күйүп турганын көрүүгө болот. Следователь говорит, что с правой стороны он объехал, а на схеме показано, что он слева все.
первый следователь, который написал, что все законно, все правильно написал, а он, значит, хочет показать, что мы справа как будто с обочины разворачивались, потом Lexus ударил. Вот такие заблуждения вводят. И никак не можем найти правду, да. Везде у них заинтересованные люди есть. Мы никому не ходили, мы все за правду. Биз кырсыкка күбө болгон айрым айыл тургундары менен да баарлаштык. Алардын бири Искир айылынын жашоочусу Расул Медиров. Ал төмөнкү жагдайларга токтолду. Ну, сзади машина как было? Там где-то, наверное, расстояние 100 метров, наверное, примерно так было, да? Он, короче, поворот не включил, настраивался вот так посередину, вот так. И ждет машину, сзади, впереди вот эта машина еще проезжал там. Он этого ждал, и тот, короче, пролетел вот так. Видимо, наверное, хотел подскочить вот так. И вот так врезался. Шират Харсановдун жактоочусу Айнура Исакеева тергөө амалдары бир тараптуу айып коюу жана созуктуруу менен жүргөнүн айтты. Ошондой эле техникалык экспертизаны жүргүзүү боюнча келтирилген өтүнүч ишке ашпай, эксперттер баш тартканын кошумчалады. Считаем, что следствие велось необъективно, с обвинительным уклоном, затягивалось. Следствие передавалось неоднократно от одного следователя к другому. 3 следователя в итоге расследовали данное дело. Наше ходатайство о проведении технической экспертизы было назначено, но эксперты, сославшись на то, что невозможно проводить по копии видеозаписи, отказались проводить экспертизу. Биз Токмок шаарында жайгашкан Чүй райондук ички иштер башкармалыгына кайрылдык. Бирок аталган факт боюнча маалымат ала алган жокпуз. Бул тууралуу ушу тактан разрешение алыш керек экенин ошондой берет да, мага тура түшүнбөйм. Ал эми Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы аталган жол кырсыгы тергелип сотко өткөндүгүнө байланыштуу маалымат бере албастыгын билдиришти. Аталган жол кырсыгы боюнча козголгон иш азыркы учурда сотко жөнөтүлгөн экен. Ошол себептен бул боюнча бул иштин жагдайы боюнча комментарий бере албайбыз. Себеп дегенде бул кылмыш иши башка органдардын карамагында. Биз экинчи тарап болгон Сеймек Мирланов менен байланышып, анын ой пикирин уктук. Анын айтымында ал өз жолу менен уруксат берилген ылдамдык менен келе жатканда ак Мерседестин айдоочусу жолдун биринчи бөлүгүнөн солго бурулуу белгисин күйгүзбөй бурулган. Сен кандай скоростта келгенсиң азыр? Мен деген 60-65, допустимо 10 да, скоростче. Өзүм негизи ошо Искрада турам, турчумун негизи ошокточу. Азыр чоңорон көчүп кеткем. Искрада постоянно гаи турат, Карадөгдөн өткөндөн кийин. Бүт эле, короче, төлөбөмгө айлашып болот да аларчы. Сен чыгымды төлөгө келбей атат дейсиңби? Марттан бери уже таскает да, мен ошону бүтүп да. Следователь алмашты. Кыскача айткандачы, байке булар акчасынан таянып. Биз айтканбыз, биздин тарапчы. Бул түшкөндөн кийин бул тайнемдин акырыйсын кеткен да, тайнем акырыйсынган артында маам бар болчу, тайтам бар болчу. Алар баары эме болгон. Не деп коет, жанакы сотрясение мозга. Переживать ачты да. Ошондо Улубайкем келип айтты да. Больницаны деле төлөп эле болбу. Больницаны өзү эметип алабыз. Болгон машина эле ошо менен болду кутулалык дедик. Алар жок деп коюшту. Азыр эми ошол соттошо эле калды да, атак экимде келише албай атасыңар да эч кандай болбой, Эми байке биз көтөрүп келсек эми өздөрү чыгышпайт эми. Эмне кылалы эми? Өздөрү келишпейт. Бая тааныган эле дуңандар. Бул кырсыктан Сеймек Мирлановдун апасы таята таянелери жабыркап ооруканага түшкөн. Сеймек Мирлановдун апасы Гүлзат Иманованын айтымында Шират Харсановдун туугандары тергөөчүлөрдү улам алмаштырып, убакытты созуунун аракетин көрүп жатышат. Акыркы чекитти сот коет деген үмүттө. Канча наркоз жеп, кыйналып, кысталып, ошондой бир келип сурап койгонго жарашкан жок. Биз деле мындай деле эметмек эмеспиз. Бир сурап койсо делечи, адамгерчиликтүү болуп, мусулман болгондон кийин деле биз деле андайга деле бармак эмеспиз. Анан кийин давай обоюдный кылабыз деп элек эметип бул жактан ызчуу болуп атышат. Анан кийин экспертиза эметелик деп. Бул экспертиза эметкенден кийин экинчи жолу кайра повторный кылдырышты. Анан дагы ызылдап, дагы ушинтип чойдуртуп, следовательдердин баарын чойдуртуп, бияка эметип атып, эми акыры ушу силерге келип жабышып атат да, эми журналисттергечи.
Эми ушу Кудай көрүп турат. Кудай өзү эметет. Бул сиз мен эме кыласыз, бул чечим ошо соттун чечими менен эле болот. Көрөбүз да кандай чечим кабыл алат да соттор дагычы. Биз деле еще изгибиз да. Жогоруда айтып өткөндөй Искыр айылында март айында орун алган автокырсык жарым жыл Чүй райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан иликтелип сотко өткөн. 17 августта соттук отурум болот. Биз бул иликтөөнүн экинчи бөлүгүндө соттук процессти кенен чагылдырып берүүгө аракет кылабыз. Ал эми тараза ташы кайсыл жакка ойт, аны сотто көрөбүз.